Оштун Карасу районундагы Жоош айыл аймагынын маданият айылында мектеп толугу менен күйүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Өрт 2 март күнү саат 18:28 чамасында чыккан. Анда Султанов көчөсүндөгү номер 42 орто мектебинин жыгач устундуу шифер жабылган 262 чарчы метр чатыры жана 212 чарчы метр ички жасалгасы күйгөн. Окуя болгон жерге 3 өрт өчүрүү бөлүмү тартылып, саат 20:15 тилсиз жоо толугу менен өчүрүлгөн. Учурда кырсыктын себептери такталууда.